Ороз айт майрамы менен катар бүгүн Борбор калабыздагы Кожомкул атындагы спорт сарайында Кыргызстанда биринчи жолу халал азык-түлүктөрүнүн жарманкеси болуп өттү. Жарманкеге эт, сүт, суусундуктар, колбасалар, кургатылган жемиштер, ар түрдүү медициналык каражаттар коюлду. Анын негизги максаты Кыргызстандын тамак аш рыногундагы кайсыл продуктылар адал экендигин элге таанытуу. Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын халал комитетинин текшерүүсүнөн өтүп, сертификатка ээ болгон 30 мекеме өз продукцияларын эл алдына алып чыгышты. Өзі біз бір жыл ішінде 70-ден ашық мекемені өткөрдік, тазаладык. Бүгін ошон 30-ға жақын ғана алып келді бияқа продукциясын. Көпчілік алып келе албады. Жалабатта бар, Ошто бар, Көлде бар, алардың барлығы келе албады, Нарында бар. Бүгін негізінен Бишкек шаарындағылар келді. Жарманкеде халал азыктарынан сырткары ооруну аныктоочу аппарат коюлду. Ал Орусиянын Зеленоград шаарынан алынып келинип, халал сертификатына ээ болгон. Бул жерде биринчиден айрыкча кыз келиндерибиз үчүн аябай жакшы нерсе. Бирде мындай жөнөкөй ооруканаларга барып барганда чечендери баяр берин кармалап, аяр берин угуп, барындай текшеришти, физикалык жактан текшериштин кереги жок. Бул аппараттын немеси негизги иштей турган адамдын ошо бейтаптын бир гана манжасы алынат. 4-чү манжаны алат дагы ошол электрод аркылуу бирде биологиялык активдүү точка бар. Бул деген бул точка ушул адамдын организминдеги бүтүн клетка орган системалары менен байланышкан точкада анан ушул точка аркылуу аны кантип дарылаш керек деп туруп эле ушул эле аппарат менен дарылап коет. Жарманкеге келген шаар тургундарынын агымы ар бир болду. Таза жана адал азыкка ээ болгон жарандар аларды сатып алууда эч коркунучу жок жана баалары да ойдогудай экендигин билдиришти. Бал дагы таза таза эмеспи да? Лабораторияда өткөрүп келип туруп таза болсо анан сертификат барбы? Сертификат бар. Азыр көрсө болобу сертификатты? Үстүн көрсөткөн циклде халал өндүрүшкө иштеп чыгаруу, иштетүүгө, сактоо, ташууга жана сатууга коюлган талаптар дейт. Жакшы эле экен, арзаныраак экен. Жакшы халал. Мына азыр бар жокту алдым. Эттен да алдым, башкадан да алдым. Коркпой алдым. Себеби бул жерде гарант бар. Мен ишенем. Эми адал деген бул таза нерсе да, баарык нерсе таза болот. Адамзатка ден соолугуна зыян келтирбеген эмелер ушул товар жакшы кудай буюрса. Уюштуруучулар бүгүнкү чакан иш чаранын негизинде байкоо жүргүзүп, эгер ал натыйжасын берсе, кийинки жылдары ири масштабтагы тамак аш жарманкесин уюштурууга белсенип жатышкандыгын кошумчалашты.